Бүгүн Соколук районунда жергиликтүү тургундар менен мамлекеттик бийлик өкүлдөрүнүн катышуусунда жолугушуу орун алды. Жолугушууга 200 жакын адам катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө аталган аймактагы орчундуу көйгөйлөр каралды. Маселен, социалдык объекттердин жетишсиздиги, каттоо маселелери, жер көйгөйү, мектептердин аздыгы жана инфраструктуранын абалы сыяктуу суроолор көтөрүлдү. Азыркы күндө дачный үйлөргө тек паспорт берилип жатат. Бирок пропискага турганга мүмкүн эмес экен да, бизде азыр Сокулук районунда көп эле эл дачный үйлөрдө жашайт да. Анын ичинде бала чакалары бар, сондон эч кандай прописка бербейт экен. Ошон себебинен мектепке баруу абдан кыйын болуп жатат да. Саламатсыздарбы? Азыр мектепке пропискасы жок эле алат чоң жигит. Эгерде бир жаш болсо, биринчи класска бара турган болсо, анда биринчи этап 8 апрелден 2 июнга чейин пропискага уруксат берилген. Ал эми 3 июндан баштап 30 августка чейин биз прописка эле киресиз. Бир да бала мындай мектепте кирбей калышы мүмкүн эмес. Сиз азыр мен дагы данныйларыңызды алып алайын, мына кайсы мектеп жөнүндө маселе көтөрүп атканыңызды мага айтыңыз. Сокулук районунун калкы мындан сырткары мамлекеттик структуралардын иши жана кызмат көрсөтүүлөрдүн сапаты боюнча сын пикирлерин билдиришти. Муну менен бирге чогулушка катышкан бийлик өкүлдөрү көйгөйлөрдү талкуулап, алардын чечүү жолдорун сунушташты. Мы впервые превысили уровень строительства, жилищного строительства Советской Киргизии. Очень много лет мы не могли это делать. Анан азыркы учурда биз ошол темпке чыктык. Буюрса көп кабаттуу үйлөр. Көп кабаттуу үйлөр. Билесиздер, мына Кытай Эл Республикасына баардыгыбыз барып жүрөбүз. Как Китай борется с бедностью? Китай борется с бедностью. Они просто все. Каждое село. Просто село. Они изначально, Коммунистическая партия Китайской Народной Республики, это великая партия, которая 1,5 миллиарда человек из бедности вытащила. Они, оказывается, говорят, в сельском доме бедность будет всегда. Потому что нельзя разбогатеть на одной корове, на одном огороде. И они буквально все эти сельские дома, все села, они переселяют многоэтажные города. И они говорят, так мы боремся с бедностью. Ошондуктан биз дагы андай 1,5 миллиард калк Кытай болбосок дагы, өзгөчө ушул чүй өрөнүндө, өзгөчө ушул Бишкекте биз көп кабаттуу үйлөрдү курганга кириштик. Ар бир көйгөйлүү маселелер боюнча кеңештерге өзгөчө көңүл бурулду. Мамлекеттик органдар жарандардын жазуу жүзүндөгү кайрылууларын кабыл алышып, аларды кийинки убакытта карап чыгарын билдиришти. Помимо сделки продали мою квартиру трижды, забрали 10 соток земли. По чьей вине? По вине Хуршудова, генпрокуратуре сидит. Все хорошо, чүнүктү, сиздин күйү чүнүктү. Маалыматын алып коюңуз, маалыматын каахтарын алып коюңуз. Алып туруп бүтпанын. Белгилей кетсек, өлкө боюнча жергиликтүү тургундар менен бийлик өкүлдөрүнүн жолугушуусу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун демилгесинин алкагында өткөрүлүп жатат. Мындай жыйындардын бирден бир багыты бийликтин карапайым калктын муктаждыктарына көңүл бурганы жана региондордо жашоо шарттарын жакшыртууга каралган аракеттер. Жанара Эсенова, Данияр Телебалдиев, УТРК Чүй, Сокулук району.